Саламатсыздар бе? Мен Тогузтороо районунун Сарыбулуң айылдык китепканасынын башчысымын. Биздин айылдык китепканага көп окурмандар келишет. Жомок китептер, балдар энциклопедиясы жок болгондугуна байланыштуу окуй албай жатышат. Тиешелүү органдардан бизге ошол китептерди берүүсүн суранабыз. Республикасынан маданият маалымат спорт жана жаштар саясаты министрлиги республикадагы китепканалар менен ар дайым тыгыз байланышта. Тактап айтканда, облыстык, райондук жана аймактардагы китептер менен окурмандарды кыргыз тилиндеги китептер менен камсыздоого ар дайым кызыктарбыз. Бизге атайын маданият министрлигине кайрылуу болуп жөнөткөн китепканага биз китеп бөлүп берүүгө даярбыз. Басмаканага китептер кетти. Китептер басылып чыгары менен аталган китепканага маданият министрлиги тарабынан атайын китептер бөлүнө тургандыгын маалымдайбыз.